Жогорку кеңеш Курманкул Зулушевтин башкы прокурорлук кызматтан кетүү тууралуу арызына макулдук беришти. Ага 58 депутат макул болгон. Президент Садыр Жапаров башкы прокурорлукка Максат Асаналиевдин талапкерлигин көрсөтүп, макулдугу алуу үчүн жогорку кеңешке киргизди. Азыр Асаналиев Ош облусунун прокурору болуп иштеп жатат. Буга чейин социалдык тармакка президент Асаналиевдин талапкерлигин көрсөткөнү боюнча маалымат тараган, ички документтин ачыкка чыгып кеткендиги боюнча кызматтык териштирүү жүрүп жатканы айтылды. Эске салсак 3-июнда башкы прокурор Курманкул Зулушев отставкага кеткени белгилүү болгон. Ал эми 4-июнда жогорку кеңештен конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана регламент боюнча комитети Курманкул Зулушевдин башкы прокурор кызматынан кетүү тууралуу арызын жактырган. Анын баарын биз карап, билип, көрүп аттык. Ошон үчүн мындан аркы иштеринде жакшылыктар болсун, ден соолугун карасын, чыңдасын, өлкөгө дагы чоң кызматтарды кылат деген ойдобуз. Ошон үчүн Курманкул Токторалиевич бул ушул генералдык прокуратурага жаңы бир жол чыйыр ачты да. Кыргыздын улуттук каада наркын, салтын ошол жерге жайылтып, нукура кыргызча сүйлөп, кыргызчалаган документтерди улуттун тилин сыйлаган башкы прокурорлордон Кыргызстанды түрө кыдырып, баардык жерден элдин көйгөйүн уккан жалгыз баш прокурор болду десем жаңылышпайм. Мындан аркы иштерине сапары байсалдуу болсун, жакшылык болсун, кайда жүрсө да аман эсен болсун. Рахмат. Бажы кызматынын башчысынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовдун бир туугандары Руслан жана Исламбек камакта калтырылды. Бул тууралуу Ош облустук сотунан маалымдашты. Ош шаардык сотуна УКМКнын тергөөчүсү тарабынан алардын баш коргоо чарасы СИЗОго камап узартуу боюнча арыз түшкөн. Сот тергөөчүнүн өтүнүчүн канааттандырды. Ошентип Руслан менен Исламбек Матраимовдор 18-июлга чейин камакта болот. Тилек Матраимовдун баш коргоо чарасы 11-июнда Кара Суу райондук сотунда каралат деп айтылат маалыматта. Эске салсак, март айында атайын кызмат Райымбек Матраимов менен биргеликте Азербайжандан анын бир туугандары Тилек, Руслан жана Исламбек Матраимовдорду дагы Кыргызстанга алып келген. Туристтик сезондун башталышына карата жолдордун кооптуу тилкелерине эреже бузбоого чакырган баннерлер орнотулууда. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы маалымдады. Айдоочулар бул билдирүүлөрдү көрүп, мындай нерселер алардын өмүрүн жана ден соолугун сактоо үчүн жасалып жатканын түшүнүшү керек. Бул билдирүүлөрдү таратуу менен адам өмүрүн сактап калаарыңызды эскертебиз деп айтылат маалыматта. Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинен 1899 номерлүү ишеним телефону иштей баштады. Ведомстводон билдиргендей, ал аркылуу бош жумуш орундар боюнча маалымат алса болот. Тажрыйбалуу адистер сизге кесиптик билимди же квалификацияны кайдан жогорулатса болорун айтып беришет деп жазылат кабарда. Эмгек социалдык министрлигинен көбүнчө айдоочу, тигүүчү, ашпозчу, эсепчи жана курулуш адиси боюнча иштөөнү сурангандар көп экендиги айтылган. Жумуш тууралуу сүйлөшүү үчүн иш күндөрү саат 9-дан 18-ге чейин 1899 номерине чалсаңыз болот. Буга чейин Садыр Жапаров иш таппай жүргөндөрдү 30-20 миң айлыгы бар жумушка чакырган. Кыргызстандын Алматыдагы башкы консулу Назарали Арипов ээлеген кызматынан бошотулду. Тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. Мамлекет башчынын дагы бир жарлыгы менен бул кызматка буга чейин президенттик аппараттын жетекчисинин орун басары кызматын аркалап келген Жеңишбек Асанкулов дайындалды. Арипов 2021 жылдын май айында Алматы шаарындагы Кыргызстандын башкы консулу болуп дайындалган. Сузакта тоону өрттүп, ак матаны илип кеткен окуя боюнча 6 киши кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Анда Сузак районунда телефон сигнал таратуучу мамыдагы жана эки мектептин имаратындагы мамлекеттик тоону өрттүп, ордуна арабча жазуусу бар ак матаны илип кеткен деген шек менен 6 адам кармалды. Атайын кызматтын маалыматы боюнча 30 майга караган түнү Сузактын Бегабат айылында желекти өрттөгөн деген шек менен 16 жана 19 жаштагы кыздар кармалды. Алар Хизбут Тахрир экстремисттик уюмунун мүчөсү болуп чыкты. Бул окуяга байланыштуу 19 жаштагы кыздын 45 жаштагы апасы, 29 жаштагы агасы кармалды. Ошентип бул иш боюнча 6 киши камакка алынды. УКМКнын маалыматы боюнча 19 жаштагы кыздын атасы буга чейин экстремисттик материалдарды сактагандыгы үчүн кылмыш жоопкерчилигине тартылган жана учурда Орусияда иштеп жаткандыгын кошумчалады. Ал эми 16 жаштагы кыз таякесинин колунда өскөндүгү маалым болду. Жалал Абад облустук милициясынын маалыматы боюнча окуя 30
3 майга караган түнү саат 4:00 чамасында болгон. Анда Сузак райондук милициясына 4:15 чамасында кабар келип түшкөн. Нөөмөттөгү милиция кызматкерлери окуя болгон жерге барышкан.